İstanbul Üniversitesi'nin Studentlik Kengeşi tarafından oluşturulan Bulut'tun uluğu enetilinde aktu yolmuşulga ardaktu konuk katarı katışu menen studentlerge özünün bağlı kep kengeşin yaşoğuda şam çırak bolar aklına saatlerine aytıp bergen kontormaçu diktör körünüktü koğumluk işmer Orozbek Musakeyev agayga atağızga teren rastlılık bildiriz. Kırmızı İstanbul Üniversitesi rektörü Yarmatov Abdüşükür İslam Işın Aslan kol menen. Өзүңүз айткандай эң чоң белек китеп белек дедиңиз. Китеп белебиз. Рахмат. Сизге рахмат. Андан кийин ушундай эле расул баракчасы менен өзүнүн баалуу кеп кеңешин жашоодо шамчырак болор акыл насааттарын айтып берген Дилмүрөк адеп акылак маданият борборунун мүдүрү Акматов Темирлан агайга терең ырасчылык билдиребиз. Дагы бизден ошо белегибиз, китебибиз бул жерде Фык Ас-Сира деген китебибиз. Бул Кыргызстан Ислам университетинен чыкты. Пайгамбардын жашоосунан алынчу ибараттуу сабактар. Ушул китепте камтылган ошонун бардыгы. Андан кийин бул Куран керимдин тафсири. Кыргыз тилине тил күнүнө карата тафсир орус тилинде берип атабыз. Жооп рахмат.